Bugün biz tarih paraklarına kayralı deyip durabız. Esinizde bolsa gerek, 2021 yılın 10 yanvarında bizden ülkede gezeksiz prezidentlik şaylo olgan. Bul şaylo bizden bütün de bağıtıbızdı özgörtkön. Bizden mundan arka jaşoobuzdu, sosyalistik, ekonomikalık kabalıbızga bolgan bir özünçö bağıt bolup kettiler. Muna ошол күндү эскерердин алдында биз ага чейинки күндөрдү дагы эскеришибиз керек. Биз бул күнгө келиш үчүн биз бир нече ирет ар түрдүү оодарууларда болдук, толгонууларда болдук. Биздин жолубуз Кыргызстандын жолу. Башкаларга караганда бир өзгөчө, башкача болду. Муна ошол 2021 жылдын 10 январын эскерердин алдында мен 2020 жылы дагы октябрь окуялары Октябрь окуяларынын келип чыгышына болгон баягы предпосылкалар бул тетиги 2005 жылдан бери келаткан окуялар жөнүндө сиздер менен бир маек курсак, сиздердин көз караштарды билсек, ошондой эле ошол күндөр мындай бизде мындай болот да, ар бир тарыхый окуя бир нерсенин туундусу болуп келатат. Ошол күндөргө токтолсок дейбиз. Анда эмесе ушул 2020 жылдагы октябрь окуяларын да бир жолу эскерип көрөлчү. 2005 жылкы менен 2020 жылкы окуялар бул парламенттик шайлоо менен байланыштуу болуп калды. Ошо жердеги калыстык жок, ачык эмес, кандайдыр бир мындай бир ошо кездеги бийлик бир жагына ыктап алган үчүн мындай таза шайлоо болгон жок деген негизги себеп ошо болду. 2010 окуя болсо тилекке каршы баягы ошо кездеги президентке каршы чыгуу менен биргеликте ошол окуяларда кан төгүлүп кетти. Тилекке каршы абдан чоң трагедия болду деп эсептейм. Үч революция тең менин оюмча ушул негизги тарыхый өзгөчөлүгүбүздү тастыктады деп ойлойм. 2005 жыл март окуясы жаалданган эл күчүн талап тонолордон чыгарды. Президент Такаев качып кеткен соң күч түзүмдөрү шаабай сууп, моралдык жактан басынган абалда. Ордо калаадагы тартипти калыбына келтирүүгө бир нече күн, талкаланган соода түйүндөрүн ирээтке келтирүүгө, ишкерлердин ишинин турукташуусуна бир нече айлар кетти. Сиз кайда элеңиз бүшмө мурунда? Мен 2005 жылы шаарда болчумун. Мен ачык эле айтам, 2005 жылкы революцияга даярданылган. Ага чейинки мен азыркыга чейин деле оппозициялык маанайым бар десем болот. Мен оппозициянын чордонунда жүргөм. 2005 жылы шайлоо болордо, шайлоо болордун астында эле Акаевдин бийлигине нааразычылыктар күчөп, 2-3 жыл мурун эле ошол эле саясий күчтөр, ошол эле саясий топтор өзүнүн нааразычылыгын байма-бай айтып турган. Бул шайлоо жөн гана жанагы отко бензин чачкандай эле түрткү болду. А болбосо даярдалып калган, негиз болуп калган. Катализатор. Катализатор болуп гана түртүп эме кылып берди. Ошон үчүн 2005 жылы президент өзү деле сезип, артка жол жок экенин сезип туруп, ал качып кетти. Кандай иш башына түшөрүн, жон териси менен кандай нерсени өткөзөрүн билип качып кетти. Бирок 2005 жылы ким келери, президент качып кеткен президенттин ордун ким басары белгилүү болчу. Аначы ачык эле айтып коюш керек. 2005 жылы ушул жерде башынан аягына кандай жол менен кантип бийлик алмашканын мен ийне жибине чейин жакшы билем. Мен ушул жерде болчумун. Кантип талап тонолгонун, жанагынтип соода точкалардын жөн эле эме менен таш менен бир уруп эле ичиндегилердин баарын талап кеткенин бүт баарын билем. Анткени биринчи жолу ошондой 15 жылдын эгемендикти алгандан бери 15 жылдын ичинде биринчи жолу ошондой окуя болуп аткандан кийин жанагыл өзүн өзү коргонууга, ошол өзүнүн мүлкүн өзүн коргоп калганга даяр эмес экен элдер дагы. Жөн эле момундай талатып алдына салып берген. 2010 жыл бул жолу аянтта кан төгүлдү. Энелердин көздөрүнөн кан аралаш жаш акты. Эки жолу апрелде, анан көп өтпөй июнда. 2010 жылы бийликти 14 адамдан турган убактылуу өкмөт алган. Өлкөдөгү абалды турукташтырууга дээрлик 1,5 жыл убакыт кетти. 2010 жылы эмне болду? Тилекке каршы 2010 жылдагы бийлик алмашуу абдан трагедия менен коштолду. Өзүңөргө белгилүү болгондой кан төгүлүп кетти. Адам өлүмү менен коштолду. Ошол эле мезгилде мурда ушул
Бишкектин эле ичиндеги соода точкаларды жанагы деман митингке чыккан же болбосо мемеге чыккандар эле талап тоноп кетсе 2010-жылы маданияттуу деп айтсам дагы болот, маданияттуу мародёрство жүрдү. Жанагы көчөдөкү чуркап жүргөн эле балдар эмес. Өзүнө белгилүү болгондой аттуу баштуулардын аты атала баштады кийин мародёрлук деп. Мародёрство бул жерде кандай болду? Мисалы үчүн бир киоскыны же бир ларёкту же болбосо бир соода точкасын тоноо эмес. Булар баягы орусча айтканда точечный. Кайсы жерде байлык бар, кайсы жерде акча бар, кайсы жерде банктарга чейин тонолуп кетпедиби? Мына ушундай мародёрство адам өлүмү менен коштолгон мыйзамсыз бийлик алмашты. Андан кийин бийликти мыйзамдаштырабыз деп жана өткөл мезгилдин убактылуу принциптери деп убактылуу өкмөт түзүлдү. Убактылуу өкмөт өзүнүн ошол кездеги мыйзам чыгаруу эмес, декреттери менен иш алып барды. Ошол өзүнүн декреттери менен иш алып барып отуруп, анан кийин өзүңөр билесиңер, жаңы конституция кабыл алынып, жаңы конституция менен мамлекеттин башчысы 1,5 жылдык мөөнөт менен ошол бирдей коюлуп, элдик референдумга алып чыгып, 1,5 жылга мамлекет башчысы шайланды. Муну ким кандай анализ жүргүзөт, ким кандай баа берет, бирок менин баамымда 1,5 жылдык президенттик мөөнөт эч бир конституцияда мурда дагы кийин дагы көргөзүлгөн эмес. Ошол убактылуу өкмөттүн декретинде да көргөзүлгөн эмес. 1,5 жыл президент болуп туруп, анан өткөзүп берсин деген. Бирок биз аны да тааныдык. 1,5 жыл президент болуп, ошол мезгилдеги өзүңөр билесиңер, 2010-жылдын дагы бир окуясы, Ош окуясы, улуттар аралык Ош окуясы чыгып кетти. Бул дагы жөн жеринен чыккан жок. Жөн эле ушунча жыл карым катыш болуп, бири-бири менен алака береке менен жашап аткан эки эл болгондо дагы Ошто жөндөн жөн эле отуруп эле каршылашып кан төгүлгөнгө чейин барган жок. Мунун да себептери бар, муну дагы тарых кийин тастыктайт. 2020 жыл 5 октябрь. Аянтта жык жыйма эл. Алар шайлоонун жыйынтыгына нааразы. Талабы жалгыз эле шайлоону жокко чыгаруу. Нааразы болгондорду күч менен таркатуудан майнап чыккан жок. Жогорку бийлик качканы билинген соң, эки революцияны башынан кечирген эл бул жолу да талап тоноо, узакка созулган дестабилизацияны күтүп, санаркоо менен саясий адыңдагы окуялардын өнүгүшүнө баам салып турду. Артка кайрылып, тарыхка көз салсак, баягы эле чырдын башы көкөтөйдүн ашынан башталды дегендей, чырдын башы баягы шайлоодон башталды. Шайлоого нааразы болгон эл кайрадан өзүнүн эркиндигин, өзүнүн баягы шайлоого болгон укугун, мен муну шайлаган жок элем, бул менин добушум, менин эрким, менин добушумду сыйлагыла деген принцип менен эл кайра көчөгө чыкты дагы. Кайрадан бийлик кезексиз башчылардын алмашышы бул мурункулардан бир топ айырмаланды. Аны ачык эле айтыш керек. Жанагындай талап тоноочулук болгон жок. Жанагындай адам өлүмү менен коштолуп трагедия болгон жок. Бирок ошол эле мезгилде жогорку кеңеш иштеп турду. Жаңы келген жогорку кеңеш өзүнүн мыйзамдуу укуктук милдетин ала алган жок. Алар мандатын жогорку борбордук шайлоо комиссиясынан алган жок. Аларга нааразы болгон эл жанагындай болуп бийликти алмаштыргандан кийин ошо мурунку жогорку кеңеш Садыр Жапаровдун полномочиясын премьер-министр катары бекитип берди. Дагы президент эмеле конституциялык реформаны кошуп айтышты. Конституциялык реформа болуш керек, жаңы конституция жазылыш керек. Ошол жаңы конституция менен президент кийинки жылы Кыргыз мамлекетинин жаңы президенти болуп Садыр Нургожоев шайланды. Баягы элдер аянтка чогулган кезде президент кийин эскерүүсүндө жазып атат. Мен 5-инде түрмөдө элем. Мен түрмөдө отуруп ушул жакта болуп аткан ызы чууну карап турдум депчи. Анан
ошол көпчүлүгү ошо жерде жанагы жасалма жасалган искусственный партияларында акчасы бар партияларында баардыгын эле кишилери жүрдү. Ал тургай тиги Атамбаев да жетип келбеди өзүнүн эмелери мененчи. Өзүнүн эскерүүсүндө президент айтып атат. Мени бул топто чакырат, мени бул топто чакырат, мен 3-4 күн уктабай. Уктаган алым да келген жок. Себеби деген ал киши түрмөдө отурган киши баары бир бияктагы жерден бир аз мындай ограничение болуп калды да. Кимиси главный экенин билбейт, кимиси главный экенин билбейт да. Кимиси ушул экенин башкарып атат. А көрсө ар ким баягы өзүнүн кичинекей-кичинекей топтогунун гана кызыкчылыгында экен дагы, анан ошол кезде жана лидер керек дегенде лидердин өзүнүн харизмасы болот. Биз азыр түштөн кийин ал бул дегенибиз менен лидердин өзүнүн харизмасы болот. Мына ошондо менимче көпчүлүк Садыр Жапаровдукун көрдү. Ошону эң биринчи ошол жогорку кеңештин депутаттары өздөрү көрдү. Ошолор өздөрү моюндады. Ошондуктан баягы 5-си, 6-сы, 7-си ызычу болуп кетти. 10-чу октябрда жогорку кеңеш премьер-министрликке бекитип берди. 2005-чи жылы караны турмак кадимкидей эле ошол бийлик алмашканда ушул бийликке мен келип отурам деген тема бар болчу. Элди кыймыл бар болчу. Салапкерлер бар эле да. 2010-чу жылы дагы бар болчу. Ал эми 2020-чы жылы мисалы үчүн Садыр Жапаров тиги түрмөдө жатып, эртең ызычуу болуп кетсе, мен ошол жерге барып отуруп калам деген мындай алдына бир максат деле койгон эмес. Ой жок. Андай программа да болгон эмес. Бул айырмачылыгы бирден бир дагы бир себеби ошол орду бошоп калган орунга мен барып отура калайын деген бир бир оюнда бир мындай бир башкача ой менен келген адам болгон эмес. Садыр Жапаровду мисалы үчүн ошол жерде мен ызычуу болуп ошол Сооронбай Шарипов мен кетемин деген намеренияга ошого баш коюп калгандан кийин ал жерге барам дегендер толтура болчу. Өзүңөр билесиңер, мына ал азыр бир документальный эмелер боруп атат го, аянтка кимдер гана чыккан жок. Таптакыр үйүндө отуруп, акырын жылжытып шайлоонун жанагындай ызы чууларына акырын үйүнөн башында көргөзбөй, даже көзүндө көргөзбөй чүмкөнүп алып отургандын бардыгы аянтка чыкты. Чет өлкөдө жүргөндөр келбедиби? Ким эле срочный порядка чогулду бүт баары. Бирок ошонун ичинен ошол аянткан чыккан эл ошол жерге чыккан жанагыл шайлоого нааразы болгон көпчүлүк калк ошол Садыр Жапаровдун кандидатурасына макул болуп ошону колдоп туруп алышты. Ошон үчүн парламент дагы Садыр Жапаровдун эмесин премьерликке бекитип берди. Азыр бизде ушул парламенттик шайлоого катышкан саясий партиялардын өкүлдөрү, лидерлери дагы өзүнчө координациялык кеңеш түзүп, алар дагы бир мамлекетти колго алабыз дегенде бир аракеттер болуп атат. Алар менен сүйлөшө алдыңызбы? Алардын милдети эмне болуш керек? Сиз тараптан алар бүгүн чакырган экен, координациялык кеңеш курабыз деп. Анан эми бардык, барсак башаламандык. Бая ар ким эле адиалды өзүнүн жагына тартмай, анан төрагалыкты талашмай, баякы эле 2010-чу жылдагы убактылуу өкмөттүн катасын кайталап атышат да. Башаламандык, бирине бири баш ийбейт, биринин тилин бир укпайт. Анан ошон үчүн мен айттым, мындай болбойт, бул мыйзамсыз. Муну дүйнөлүк коомчулукта тааныбайт, мамлекеттин ичинде дагы мыйзамсыз жол болуп калат. Андан көрө парламент менен мыйзамдуу түрдө бекитип, премьер министрди бекитип коелу дагы ошо менен кетели. Анан эми да революция кылдыңар, бирок мен революция кылдым эле деп эле ошо бир креслого чапташып эптеп барып бир жерден бирдемени жулуп алайын дегениңер токтоткула. Баарыбыз кыргыз элинин, кыргыз мамлекетинин пайдасы үчүн деп аткандан кийин должностьтан баш тартып, креслодон баш тартып мына ушундай жол менен кетели дедим, бирок угушкан жок. Анан биз парламентти чогултуп, алар менен ушу азыркы легитимдүү жолун түзүп койдук. Ошол кезде Мекенчил партиясынын энергетикасы аябай күчтүү болчу. Булардын эл арасындагы энергетикасы күчтүү болчу. Булардын мен шайлоо учурунда да байкадым, булардын энергетикасы айрыкча мигранттардын арасында күчтүү болду. Менин туугандарым бар миграцияда. Мен ошолор ошончолук Садыр Жапаров деген деп такылдагандай мен могу жерде такылдай алган жокмун. Демек баягы эме да
күйүп турган адамдын, жаны күйүп турган адамдын, өзү көрттөнүп турган адамдын ошол топтуку аябай күчтүүрөк болду. 20-нчы жылы эмне үчүн баягы түрмөдөн чыгып эле именно ошол топ мындай элге чыга баштады. Бир нерсени эстетип коёюн. Ага чейин Садыр Жапаровду бошотуш керек деген элдин кол чогултуусу башталбады эсиңиздердеби? Ошондо мен таң калдым эле. Садыр Жапаров түрмөдөн бошолсун деген петицияга 500 000 киши кол коюп бериптир. Менен баягы илим менен алектенип жүргөн саясат менен саясий тааным менен бул цифра абдан мага мен таң калдырганда 500 000 киши тааныганы бар. Таныбаганы бар, бирок ошол себеби калыс болбой атканын сезип атыштыбы. Ошондо эле менин оюмча уже баягы кимге ыктасак болот деген климат уже жагдай уже түзүлүп калганбы деп ойлойм да. Садыр Жапаровдун ошол премьер министр болуп турган кездеги эфиринде аз эстеп атам. Агыш ачык эле айтып атат. Ай мен азыр дейт мына элди көрүп атасыңар мени колдоп атат эл. Мен азыр барып туруп президент мен деп өзүмдү өзүм мындай айтып салсам деле болду дейт. Бирок мен ал жолго барбайм деп атпайбы. Мына бул уже саясий кандайдыр бир маданияттын башталышы да. Коомдогу мындай саяс башкача уже саясатчылардын жаңы мууну келгендин белгиси деп ойлойм. Мисалы мен деле алып барып туруп бүгүн легитимдештирбей туруп эле эл алып келип отургузду деп эртең менен таңга маал барып президент болуп отуруп алсам болот эле. Бирок мен андай жолду тандап албадым. Бул каракчылык жол дейт. Бул жолду биз эки жолу көргөнбүз бир эмес. Бирок ошонун кесепетинен мына бүгүн 10 жылдан кийин кайрадан революция болуп атат. Кайрадан эле баякыдай система өзгөрбөгөндөн кийин, башкаруу системасы өзгөрбөгөндөн кийин эртең мен эгерде ошондой жол менен барсам эртең да ошондой болмок. Ошон үчүн биз ушундай жолду тандап алдык. Бул жол ошол. Биз баягы кайра-кайра эле революция боло бербей, кайра-кайра эле мындай митинг, пикеттер боло бербей, бардыгын мыйзам талаасында баягы курултай системасын киргизсек, ошол курултай системасы менен гана өзгөртүп коюп туруу ушундай бир немесин сунуштап атабыз да системаны. Мага сезилчү да, азыркы президенттин айрым бир программалары кийинчерээк этап-этабы менен башталгандай болчу. Биринчи 10-нчу октябрдагы кайрылуусун карасам, ал кишинин кайрылуусу бул жөн эле программный реч болуптур. Жөнөкөй. Жөнөкөй. Элге түшүнүктүү. Мына жана сиз айтып кеттиңиз. Атайын даярдалган эмес. Ар бир революцияда келип эле, мисалы биринчи эле бизди келип КТРде басып алып деген жетекчини сүйрөп чыгышчу да. Ар бир ошондой эле акыбал анда да болду. Анда да болду. Бирок президенттин сөзү ошол кездеги премьер-министр Жапаровдун сөзү айтты да. Ордуңарда отуруп иштегиле. Бүткүл мамлекетке, бүткүл мамлекеттик кызматкерлерге, министрликтерге, облас, акимият, айыл өкмөттөргө эртеңден баштап кызматка чыгышыңыздарды мен буйрук беремин, талап кыламын. Эртең мененки 8'ден баштап мурдакыдай эле иштей бересиздер. Эгерде министр жок болсо, качып кеткен болсо, же иш ордунда жок болсо, анын милдетин орун басары жок болсо, андан ылдыйкылары аткарып кете бериңиздер. Анан эч кандай басып алуулар, айрым жерлерде басып алуулар болгон болсо, өзүңүздөр эле тапшырып берип, стабилдүүлүктү орнотуп, Кыргызстандын, мамлекеттин, элдин тынччылыгы үчүн ошону жасаңыздар. Кудай буюрса эртең менен 8'ден баштап биз ишке чыгабыз. Мына азыр эле бошодук жаңы эле. Мына 3 күндөн бери уйку жок. Бүгүн барып эс алып эртең менен 8'ден баштап кызматка киришемин мен. Мына бул бизге приказ эле болду. Өтө маанилүү. Биз айттык мынакей айтып атпайбы жаңы премьер-министр. Биз ордубузда калып иштедик экенбиз. Жетекчи сен да отур, сен да отур, сен да отур. Биз азыр ишти алып келишибиз керек. А биз өңдөгөн ишкана мекемелер канча? Канча министерстволор? Бул элдеги мындайгы туруктуулукту, стабилдүүлүктү бир жагынан камсыз кылды. Экинчи жагынан мына ушул эки айтылган мындай чечкиндүү сөз андан аркысынан кабар берди. Демек мурдагылар болбойт. Мурда мен чуркадым эле, мен тигинтим эле, мен минтим эле, мени баланча жерге кое кал, анан жакшы айтты да, уят болуп каласыздар. Эгер баскынчылык жол менен барып эртең жоопкерчиликти аласыңар деп. Тигилже бул мекеменин башында отуруп кала турган болсоңуздар, орунду бошотуп коюңуздар.
Эртең жоопкерчилик тартып калышыңар ыктымал. Вот. Бул элди кадимкидей тынчытты да. Ошол кезде коом тынчыш керек болчу. Себеби элде дагы 2005 менен 2010'дун окуясы алы эсинде турат да. Эмне болгону? То есть мародерство, жананча бала өлүп кеткен, ошонун баары көз алдында да. Анан кийин ошол келе жаткан президент дагы ошону мындай акцентировать эткени маанилүү экен да. Акцентировать этип. Президент иштесин дебедиби? Президент иштесин, өкмөт иштесин. Мына эртең менен 8'де жумушка барам дагы баарына мына мен ошол туура түшүнгүлө. Ким жөн эле келип бирөөнү сүйрөп чыгып сиз айткандай болуп алса, сыйын менен кетип кал, эскиси келсин. Ал жок болсо биринчи орун басар келсин деген баягы лидер болом деген уже ыктап калган кишинин сөзү бул абдан маанилүү. Баягы роль, личность в истории деп коет го. Ошо кезде ошондой сөз керек экен. Ооба. Азымына тарых тастык деп атпайбы? Ошого барыштагы абдан туура болгон экен. Мурунку мезгилдерден сабак алып, ошондой болуп кетпесин деп жанагыларды ордуңардан жылбай иштегиле. Туура айтасыз. Мисалы үчүн силер дагы, биз эртең кетпейт экенбиз, кой, ишти кадимкидей нукта алып бара берели, ызычу болбой. А так барыңар отурат элеңер да, эртең барыбызды эшке айдап чыкса, кимдин орда ким келет? Анан көрө тынчыраак бул бурчта отуруп турайын деп. Ошондой нерседен бул этияттанды дагы. Ошол ар бир кайрылуусун ошол мезгилдеги болуп аткан окуядан алып, ошол мезгилдеги жүрүп аткан мезгилге жараша элге, өкмөткө, бийликке кайрылып турат. Анан дагы бир нерсе, ошол кездеги конституция боюнча максимально эми жагдайга жараша жана мен айткан эрежелер сакталды да. Мисалы, спикер кетти, анын ордуна жаңы спикер болду. Ошол жаңы спикер ИО президенти болду, анан ал отставкага кетти, анан кийин премьер, то есть конституцияда бул этаптар жазылган да, баскычтар, ошонун баарын максимально колдон келишинче ошол жылдагы, ошол убакыттагы жагдайга жараша сактаганга аракет кылдык. Бул нерседе мурунку президенттин дагы, азыркы президенттин дагы ролу абдан чоң болду деп эсептейм. Себеби өз айтканда келип эле мына мен бүттү баарына убактылуу өкмөттөр эле түшүп койсо болмок. Мисалы баардык колунда болчу. Бирок ошол жанагы саясий жагын келечекте кандай болуп кетет, эки жолу баспадык беле бул нерсени деген ой үстөмдүк кылдыбы деп ойлойм. Болгон баарын бизде ИО президент болуп спикер болду, туурабы? Эски спикер дагы өзүнүн арызы менен кетти. Кадимкидей шайлоо болду жаңы спикерде. ИО президент жаңы жылды куттуктоо айтканга үлгүрдү. Вот. Бул эми бул дагы эми ушунун баары тарых да. Тарыхтын резиденциядан жакшынакай куттуктоо албайбы бизди. Ооба. 22-нчи жылкы 21-нчи жыл бүтүп атканда 22-нчи жылга өткөндө Талант Мамытов куттуктады элди. Туура. Агерде ИО президент болуп турганда. Башкача айтканда, сабактан, тарыхтан сабак алуу деген эле ушул менин жеке пикиримде. Мына ушул. Биз өзүбүз байкабай тарыхыбыздан жаман тарыхыбызбы, жакшы тарыхыбыз, бирок сабак алып атабыз. Өрнөк алып атабыз, Бир жерге ай мынауну жазабаш керек экен. А мынауну мындайча жазаш керек экен деген коомдук сезимде дагы, коомдук пикирде дагы, илимде дагы ушундардын баары уже такталып атат да мындай топтолуп. Ушул маанилүү. Дагы бир нерсени айткым келет да. Ошол 6-сы, 7-си, 8-индеги аянт элестеткиле. Анан биринчи Атамбаевди чыгарып алып келишти түрмөдөн. Эртеси 5-и күнү Атамбаев чыгарышты, 6-сы күнү Садыр Жапаров чыгарышты. Атамбаев өзүнүн бүт баягы жан жокорлору менен келип, мындай аянтта турат да. Анан ал кишиден эл эмнени окуду? Эл жөнө эле мындай өч алуунун табанын, табаны гана көрдү. Андан башка эл эртең эмне болосуңар айланайындар? Эртең каякка баратабыз, эмне болобуз деген көргөн жок. Ал өзүн мындай триумфально келдим деп ойлоду да. Жанында эле баягылар жүрдү да. Анан ошол эле кезде түрмөдөн Садыр Жапаров да чыкты. Ошол кезде Атамбаевди коргоп канча коомдор түзүлүп турду эле, канча адамдардын иши ооруп турду эле да. Ошого салыштырмалуу келгенде, мисалы Садыр Жапаровдун баягы тарапташтары аз болгон менен, анын тарапташтары аз болгон менен эл андан лидерликти көрүп турду. Үмүт тартып турду. Үмүт тартып турду. Шайлоо жөнүндө айталы. Шайлоого келгенде
Эсиңиздерде би? 2021 жылдын 10-чу январы жакындап келеткан сайын шайлоо башталганда эле биз мисалы билдик бери дегенде 51% камсыз болот. Биз аябай жаңылышып турбуз. Биз ойлогондо да көбүрөк процент болуп кетти да. Улам көрө берген, улам көрө берген 100'ге караганда жаңы 100 башкачараак көрүнөт. Аны көргөндө баягы көкүрөгүндөкү баягы мекенчилдердин айтып аткан, ошол эле Ташиевдин айтып аткан сөзү, ошол эле Садыр Жапаровдун жана соцсеттер аркылуу байланышып аткан нерселери оо башында ойноп турду. Ошон үчүн ушул жака койолучу. Баягы эле 100 баягы эле эме дегенден көрө туура айтасыз Атамбаев дагы абдан жакшы шаң менен келди. Бирок Атамбаевтан сиз айткандай, а бул келсе тигини камайт, муну камайт. Баягын өчүн алат, анткени тиги Койташта экинчи мамлекет курам деп 2 ай бою отурбадыбы? Окуй мамлекетибиз экиге бөлүнүп калбасын деген дагы ойлор келди. Эмне үчүн эл мындай Садыр Жапаровго карады? Себеби ошол жердеги мисалы биринчи бул аябай чоң кулак кагыш нерсе бул кумтөр болбоду беле? Да. Кумтөр биздин бүтүндөй улуттун оорусу болуп турган, аялуу жер болуп турган. Эч ким эчтекте, эч кимдин оюна эч эчтекке келилекте кумтөр маселесин алып чыкканда. Мына ушундай нерселер менен көрсө, эгер улуттун өзүнүн бир аябай ар намысына тие турган, балдарынын келечегин ойлонто турган нерсе болсо, эл алып кетет экен да. Ал ошол ойду сен мындай баягы кыргызча айтканда алмадай башыңа алып жүрүш дагы бир топ кыйын. Ошол мен да ошону айтайын деп аттым эле да. Тарых үчүн дагы бул өтө маанилүү. Себеби мурунку президенттерден бирөө дагы кумтөр үчүн күрөштүм эле. Мен кумтөр үчүн мондай нерсеге бардым эле деп айта албайт экен. Себеби эми аралашып калганбы же кандайдыр бир жеке кызыксыздыктар болгонбу аны эми факт менде жок, ошон үчүн айтыш кыйын. Сиз абдан туура белгилеп атасыз да. Азыркы президенттин имиджине, мындай саясий имиджине ошол кумтөр үчүн башын сайып, эми кичине эле калган жерден алдырып жаткан күндөр болду да. Эсиңиздердеби баягы жогорку кеңеште чечимди кабыл алган күн эле анда башкача болуп кетмек. Анан мен ойлойт элем, ошол кумтөрдүн арты менен кумтөр, алтын, бюджетибиз башкача болот деген нерселер дагы жөнөкөй карапайым элге мындай сиңдиби деп ойлойм да. Себеби ал киши мындай жөнөкөй айтып атпадыбы? Мынча тонна алдык, бир граммы калбайт экен деген баягы макроэкономика анан бирдеме деген мындай илимий сөздөрдү айтпай эле. Парламенттик башкаруу бизди мындай аягына чейин отургузду да. Кандай планда? Ошол жана үмүттүн көпчүлүгүн ошол калды. Тигил партияда болсоң эле тияка барат экенсиң. Отурду дагы 4-5 партия эле республиканы бөлүп алды. Мектептин директоринен баштап баш аягына чейин бөлүп алды. Анан ал партияда жоктур, эмне кылабыз? Кайда барабыз биз? Аякта таанышым жок болсо кайда барабыз? Ак үйдө таанышыбыз жок болсо кайда барабыз? Эми ойлоп көрөчү, элдин бир 80% ушул суроо турду да. Бир жака барайын десе эле тигил партияда эмессиң, тиякта эмессиң, биякта эмессиң. Анан ошол партиялар ал ошентип эле бөлүштүрүп алып отурбай эле мамлекеттик менчикте эмес, мамлекеттин өзүн менчиктегенге түшпөдүбү? Олигархтар түзүлбөдүбү? Мына мен ошол 5-чи чакырылышта чогуу ушулар менен парламентте отурдум. Парламенттик комиссия түзүлүп, Садыр Жапаровдун түзгөн комиссиясындай ачык, айкын кумтөр жөнүндөгү маалыматты бир да комиссия берген эмес. Мен муну ачык эле айтам. Буга чейин деле комиссиялар түзүлчү. Көрсө ал комиссиялар кантип түзүлөт экен? Комиссия түзүлгөндө эле ошо кумтөрдүн жетекчилери билет экен. Аа, бул эмнеге түзүлүп атат деп. Канча мүчөсү болсо ошонун баардыгы колго алып, колго алып, чоторун алып, кыргызча айтканда, жакшынакай папкасын алып, жакшынакай кылып узатып койчу экен. Анан алар менен орток мамилеге келип, момундай кылып отчет кылабыз деп. Буга чейин далай менмин деген адамдар комиссия түзгөн. Бирок бир гана ушул комиссия алып чыкты ийне жибине чейин тастыктап. Жыйынтыгында жаманбы жакшыбы өзүбүздүн байлыгыбыз экен. Азыр канча прибыль, канча эме алып келип атат, аны дагы эсептейт. Кыргыздын байлыгы өзүнүн колунда, кумтөр кыргыздын менчигине өттү. Конечно, биз көп нерсени жоготтук. Үстүндөгү каймактарынын баарын калпы алып кетти. И ар жагында сүтү калса дагы
Biz oşonu kayırıp özünü aldık. Mına kumtördü kayırıp aldık. Kudaga şükür bugün ekonomikasının lokomotivi oşo kumtör bolup berip atat. Anı hiç jaşırbaşıbız kerek. Parlamenttik sistemadan ketebiz dedi. Parlamenttik sistemanın jönünde айттым. Bu abdan bir sokkurdu, tilekke karşı. Barızdı mümkünümüz bar bolçu. Жоопкерчиликтүү бийлик болуш керек. Жоопкерчиликти мен алам деген киши ошо кезде мына табылбай турган экен деп ойлойм да. Себеби 10 жылдык эч ким эч тикке жооп берген системада жаңы фигура чыгып туруп мен жооп берем. Мына мени шайласаңар, мени колдосоңор, мен мыналарды жазайм, ар бир нерсеге өзүм жооп берем деген сөз керек болчу деп ойлойм да. Себеби парламенттик системада тилекке каршы жок болуп калбады андай нерсе. Ошон үчүн бул мындай өтө маанилүү. Анан эми бүгүнкү жыйынтыктарды, бүгүнкү ийгиликтерди экономикадагы мына эми мен оюмча эч ким тана албайт. Бюджетибиз канча өсүп атат, канча деген мектептер салынып атат, жолдор салынып атат, триллион деген сөз кирди, баягы экономикалык нерсебизге. Ошонун баары менин оюмча бул дагы тарыхтын баягы тастыктаганы деп ойлойм да. Себеби бийликтин вертикалын түсү боюнча биз ошондой деңгээлге жетип калганбыз тилекке каршы. Мүмкүн качандыр бир убакта Кыргызстан парламенттик системага өтөр. Бирок бүгүнкү мындай олку-солку дүйнөдө ушундай Садыр Жапаровтай командасы менен келген мындай бир муктаждык болдубу деп ойлойм да. Көмүскө экономика бар экенин баардык эле экономисттер айтып аткан. Бирок мынчалык деңгээлде бар экенин менин оюмча эч ким баа берген эмес. Ушунун баарын артынан түшүп, налог өзгөргөн жок. Налогдун саны өзгөргөн жок, тарифи өзгөргөн жок, баягы эле налог. Кытай менен мисалы баягы эле соода. Эми таможнядагы, налогдагы 2 эсе, 3 эсе көбөйүп атат. Демек жашырып ачкан. Демек ал жерден урдап ачкан. Демек ал жерден кымтып ачкан. Жашырып ачкан деген эле суроо чыгат да, башка мындай арифметикада жөнөкөй эле. Ошон үчүн ушул эки нерсени мындай кам бууганда бууп туруп, цифровизация жасап, санариптештирүүнү жасап, видеокамераларды койгон эсеби менен мына 2 эсе, 3 эсеге көбөйүп атат. Плюс кумтор болуп атат, плюс еще ОПГ-ларды баягы кийлигишпе деп ордуна коюп койду. Ушунун баары чогулуп келип эле анан президенттин анын командасынын арты менен экономикалык мүмкүнчүлүктөр пайда болду да. Ишеним, үмүт. Анан мындай көрүнүктүү фактылар бар да. Баягы кыргыздагы жөн эле ишене бербейт да. Туурабы? Ушундай элбиз. Кыргыз ишендириш кыйын. Ишендириш кыйын. Бирок могу жол салынып атпайбы, мектеп салынып атпайбы, зарплата көбөйүп атпайбы, пенсия көбөйүп атпайбы дегенден анан улам анан мындай ишенич пайда болот да. Элдин ишеничине ээ болгон өкмөт, президент бул абдан чоң күч. Абдан чоң күч. Себеби ал элдин колдоосун сезип турса, анда любой реформаны жасаса болот. Албетте, бул аябай чоң эмгекти талап кылды, чоң баатырлыкты. Бул ички саясатты, бул тышкы саясатты. Көп нерсе келип, кесилишип келип, биз бүгүн ушул бюджетте триллион деген сөздү айтып, ошол түшүнүк бизге кирип атат. Анан баягы бул ойлойм, мындай чоң ийгиликтин башы. Бизге көрүнгөн, биз өзүбүздүн жашообуздан сезип аткан, көкүрөгүбүз менен туюп аткан чоң жакшылыктын башы, андан кийинкилер жөнүндө дагы сөз кылабыз. Урматтуу теле көрүүчүлөр, анда тарых сабактары деген көрсөтүүбүздүн биринчи бөлүгүн аяктадык. Саламатта калыңыздар.